Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 11 июль 2024 жыл, туугандар. Мен сиздерге баарыңыздар эле билген западный тараптагы Ишкабан айылынын жанында жайгашкан мына ушул Кызыл Байрак айылынан сатыла турган эки кабаттуу үй тууралуу маалымат бермекчимин. Бул үй көпчүлүгүңүздөргө эле жагат. Баасы өтө арзан баага коюлду. Анан эң эле жакшы жери, каналдын жанында эле жайгашкан. Ээси деле суу менен светти үйгө алып кирип коюптур. Эч камсынбай ала бериңиздер. Анан бул жерге келиш үчүн сиздер западныйдын круговойунан ГорГАИни көздөй 400 метр түз жүргөнүңүздөрдө сол тарапта Ишкабан айылы жайгашкан. Ошол Ишкабан айылына кирип, бул жака түз 2 километр асфальт жол менен жүрүп келгениңиздерде сол тарапта мына ушул Кызыл Байрак айылы деген жазууну көрөсүздөр. Жазуудан өтүп эле сол тараптагы ушул көчөгө кирип, 100 метр жүрүп барсаңыздар, канал бар, туугандар. Каналдын жаны биринчи көчө болуп эсептелет. Өйдө тарапка бир аз эле чыксаңыздар, экинчи көчө. Ошол экинчи көчөдө сатылуучу үйүбүз жайгашкан. Каналга жакын эле экен. Свет бар, туугандар, ал үйдө. Суу деле бар, себеп дегенде каналга жакын. Ошол каналдан шлангы менен моторду орнотуп, үй ээси үйгө сууну тарттырып алган экен. Локациясы өтө сонун. Эң негизгиси, бул Кызыл Байрак айылы шаарга карайт, келечеги бар жер. Шаарга 10 минутада кеңири жетип каласыздар. Келдим. Мынакей, бул сатылуучу үйдүн көчө тараптан көрүнүшү. Срочно сатууга чыкты, анан баасы деле өтө жакшы баага коюлду, туугандар. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Сатыла турган ушул үйдүн баасы видеонун аягында сөз менен айтылат. Ээсинин номери болсо ушул видеонун экранында жазылган. Албетте эле келип, өзүңүздөр дагы кийин толук маалымат алып кетесиздер. Локациясы дагы өтө сонун, туугандар. Шаарга жакын, 10 минутада жетип каласыздар. Анан эң эле жакшы жери, мына каналга деле жакын. Ашып кетсе 100 метр, туугандар. Мына каналдын жанындагы көчө, бул биринчи көчө, каналдын жанындагы. Бул жака бир аз эле чыксаңыздар, бул экинчи көчө болуп калат, туугандар. Бул жака карап, 12, 13-көчөгө чейин кетет. Бул жер болсо экинчи көчө. Өтө сонун жер, каналга жакын, 100 метр. Азыр колдон келишинче маалымат алып берем. Сатыла турган жер үйдүн жери, туугандар, 6 соток, кызыл китеби бар. Кызыл Байракты билесиздер, толугу менен шаарга өткөрүлгөн, келечеги бар жер, туугандар. Кечээ жакында эле шаарга өткөрүлдү. Жери 6 соток, кызыл китеби бар, төрт тарабы тең мына ушундай забор менен тосулган, ворота орнотулган, туугандар. Условияларына келе турган болсок, свет бар, көрүп атасыздар. Суу маселесине келе турган болсок, каналга жакын деп айттым, 100 метр. Ээси каналдан таза сууну тарттырып коюптур. Азыр ачып дагы көргөзүп берип коем. Суу, свет боюнча маселе жаралбайт, туугандар. Мынакей, мына воротаны ачып киресиздер. Киргениңиздерде мына ушундай короосу дагы кеңири, төрт тарабы тосулган. Кийин турникелерди алып, пескоблок забору менен тосуп койсоңуздар болот. Мына кошуналар менен сүйлөшүп, ортодон акча чыгарып, же кааласаңыздар, ушул бойдон калтырсаңыздар болот. Жер 6 соток, мына короосу дагы кеңири. Кийин чөнтөгүңүздөргө, табитиңиздерге жараша каалагандай кылып жайланышып алсаңыздар болот. Көчөттөрдүн дагы бир эки үч түрлөрү эгилген. Мына ушундай чоңоюп өмүр берип калган учуру. Туугандар, баасы өтө жакшы баага коюлду. Колдон чыгарбаңыздар. Анан бул видеону дагы дос, тааныш, тууган уруктарыңыздарга жөнөтүп коюңуздар. Балким, шаарга жакын эле жерде жайгашкан Кызыл Байрактан үй издеп жүргөндүр. Каналга жакын экен, туугандар, 100 метр. Бул ошондо экинчи көчө болуп калат. Негизи бул Жаңы Конуш, адашпасам, бир 12 көчөдөн турат, туугандар. У тоого чейин кете берет көчөлөр. Ал жакта үйлөр толуп кеткен. Мына ушундай. Мына сырткы тапчаны көрүп атасыздар, бул деле калат экен. Анан баарыңыздарга эле кызык болот, эмнеге сатып атат экен деп. Бул үйдүн салынганына 3 жыл болуптур. Жакшы качестводо салынган үйлөрдүн бири экен. Анан азыркы учурда ээси шаарда жашайт экен, үйлөрү бар экен, а бул үй бош турат экен, туугандар, ошол себептен гана сатыкка коюптур. Мына Жаңы Конушта, туугандар, эки трансформатор орнотулган. Мына биринчиси, дагы бир трансформатор болсо, өйдө тарапта бир 10-, 11-көчөгө орнотулган, туугандар. Үй тууралуу маалымат берип баштайын. Өтө жакшы качестводо салынган үй. Жалпысынан алты бөлмөдөн турган эки кабаттуу үй болуп калат. Жок, кечиресиздер. Төрт комната экен. Биринчи кабаты эки комната плюс холл, экинчи кабаты дагы эки комната плюс холл, туугандар. Үйдүн узун турасы болсо 4,80ге 12. Камкыш менен тургузулган, черный потолок болгон, крышалары жабылган, суу түтүкчөлөрү орнотулган. Мындайча айтканда, даяр эле үй, туугандар. Ремонттору дагы жакшы. Келесиздер, жашайсыздар. Эч жерин эч нерсе кылыштын. Кереги жок. Мына ушундай көрүнүштө, туугандар. Так, азыр кирип бөлмөлөрдүн абалын дагы көргөзүп берейин. Эми, албетте эле, кийин ээсине чаласыздар, келип көрүп, өзүңүздөр дагы толук маалымат алып кетесиздер. Окей. Бул жагын пескоблок менен тосуп койгон, эми бир склад кылып жабылган, баардыгы жакшы. Киргениңиздерде биринчи кабаттын холу. Бул болсо биринчи кабаттын биринчи бөлмөсү, ремонттору жакшы, көрүп атасыздар, айнек терезелер пластик, асты полу ОСБ жыгач, потолоктору болсо пластик каражаттары менен жасалган, мына айнек терезелер пластик экен. Так, ушул эле лестница менен экинчи кабатка чыгып барабыз. Мынакей, туугандар, жакшы. Так, анан мына жерден мисалы ачып көргөзө турган болсом, мына үйлөрдүн санын көрүп атасыздарбы? Үй өтө көп, туугандар. А жери дагы тегиз экен, мага жакты. Шаарга 10 мүнөттө жетип каласыздар. Жолдор асфальт. Ана эшикти ачсаңыздар, мына жагын кийин жасап алсаңыздар болот. Мына ушундай. Так, бул болсо дагы бир бөлмөсү. Жалпысынан эки кабаттуу үй экен. Төрт комната, анан плюс эки холл. Ошондо алты комната болуп калат. Мына, туугандар. Мына жер болсо магазин экен. Продуктовый магазин. Кудай буюрса, магазиндин эле жанында жашап каласыздар. Ушундай. Туугандар, сатыла турган үй тууралуу колдон келишинче маалымат алып берген аракет кылдым. Азыр баасы сөз менен айтылат. Ээсинин номери болсо ушул видеонун экранында жазылган. Сонун жер, туугандар. Мектеп, бала бакча, магазин, мечит, маршруттук каттам маселесине келе турган болсок, Кызыл Байракта, Ишкабанда мектеп, бала бакча, мечит, магазин, маршруттук каттам баардыгы бар, туугандар. Сонун жер, кийин келип өзүңүздөр дагы маалымат алып кетесиздер. Эки айылдын өзүнүн мындай отдельно маршруттук каттамы бар бул жерде. Баасы болсо 40 000 долларга бааланды. Өтө сонун баа, туугандар. Мындайча айтканда, бир эки комнаталуу квартиранын баасы. Анан алмашуу жолдору деле бар. Шаарда кимиңиздердин квартираңыздар болсо, ээси менен сүйлөшүп, акчасын келишип алмашып алсаңыздар дагы болот, же болбосо нак акчага дагы сатып алсаңыздар болот. 40 000 доллар, анан соодалашуу болот. Кеми бар мындай айтканда. Баарыңыздарга ийгилик. Ушундай каналга жакын эле жерде жайгашкан, жери тегиз болгон даяр эки кабаттуу үйдү колдон чыгарбаңыздар.